Нурлан Рыспаев 47 жашта. Бүгүнкү акцияны угуп, алдагы кандагы кантынын өлчөмүн текшерткени келген. Айтымында бул дарт менен 3 жылдан бери жабыркап келет. Башында канындагы канттын көрсөткүчү аз гана болсо, убакыт өткөн сайын улам жогорулап жатыптыр. Бурда жаңылыш эметкен 9-8 бирдеги 9га чейин болчу. Бүгүн текшерсем 13.5га чыгып кеттир. Качадан бир текшерип турчу? Муну ай сайын өтүп турам мен өзү. Өз үстүн поликлиника 13 поликлиника барып ай сайын барып айына өтүп кетип турам. Мынча көтөрүшпөс, ушул эки айдан бери ушундай көтөрүлүп атат да эки ай. Көп кармоо кое атпайсызбы, диетада эмне болот ошондо эмне. Диета кармаш керек дейт. Диетага кичине моюн берип болот, өзбек кичине кармаш керек да ошондо. Кант диабетин текшерүү акциясына 100 ашуун каалоочулар келишкен. Көпчүлүгү канттын өлчөмүнөн сырткары кан басымындагы текшертип жатышты. Келгендердин басымдуу бөлүгү улгайып калгандар. Арасында башка аймактан атайын келгендер да бар. У нас 11 человек. Биздин топ 11 адамдан турат. Кант шаарынан келдик. Бул жака келгендерден көпчүлүгүбүз активдүү жашоо образын тандап алганбыз. Туура тамактанабыз, эртең менен жана кечинде таза абада көп басабыз. Көбүнчө бул дартка жашы улгайып калган адамдар кабылышат эмеспи? Ошондуктан биз да бүгүн текшерилип көрүүнү туура көрүп келдик. Бирактан баардык калоочулар кандарын өлчөмүн текшере алышат. Норма боюнча 3.5-дан 5.5 чейин болуш керек экен. Азыр биз дагы текшерип көрөбүз. Бул жакта биздин кандын өлчөмү 6.5 көрсөттү. Адистер адамда салмагы түшүп, ооз көңдөйү кургап же көзүнүн көрүүсү начарлаган учурлар катталса, бул кант диабетинин алгачкы белгилеринин башталышы деп эсептешет. Ал үчүн убагында врачтарга кайрылып, тиешелүү дарылануу курсунан өтүүсү зарыл. Ал эми кант диабети менен ооруп келгендер болсо, кандагы глюкоза бир калыпта болуп туруш үчүн дайыма активдүү кыймылда болуп, спорт менен алектенүүлөрү зарыл. Ошондой эле дарыгерлер сунуштаган гана азыктарды колдонуп, диетаны дайым сактап жүрүшү керек. Желательно приходить натощак. Текшерилем дегендер бул жака ач карын келүүсү керек, бирок 14 сааттан узак ачка жүргөндөр дагы болбойт. Ошондо гана туура көрсөткүч чыгат. Бүгүн көпчүлүгүнүн канты нормада чыгып жатат. Биз кайрылып кетет элек. Ар бир 40 жаштан өткөн адам жылына жок эле дегенде текшерилип турса, антпесе бул дарт менен ооругандар жыл сайын көбөйүп жатат. 14 ноябрь жыл сайын бүткүл дүйнө жүзүндө кант диабетине каршы күрөшүү күнү белгиленип келет. Расмий маалыматтар боюнча жер шаарынын 422 миллион калкы бул дарттан жабыркайт. Окумуштуулар климаттын алмашуусунан жана адамдардын акыркы убактарда аз кыймылдаганынан бул көрсөткүч мындан да жогорулашы мүмкүн деп эскертишүүдө. Дастан Жолдошев, Самат Төлөтахонов, НТС.